Элде азыр эки анча ой болуп атпайбы, биздин президентти Душанбеге чакырыптыр депчи. Кол салган адамга конокко барган бул кыргызга кылган, бул кызыкчылык эмес, бул чыккынчылык. Андыктан Садыр Нургожоевич кечээ туп туура кылды, туп туура кылды. Барбайм деди, барбаш керек. Керекпи, Рахмон өзү келсин, дал ошол кан төккөн жерге келип, кыргыз элинен кечирим сурасын. Кечирим сураш керек, биздики туура эмес болду, бирок силер деп. Бирок кандай болгондогу күндө дагы ал келиш керек, биз барбашыбыз керек. Биз эмне деп барабыз? Мойнубузга камчыны илип алып туруп, анан кулдук уруп барабызбы? Бул эмне деген? Бул деген биротоло мамлекеттик өлдү дегендей кабар берет да. Ошон үчүн мен кечээ Садыр Нургожоевичтин ушу Баткенде мен барбайм дегени мага аябай жакты. А башында барам дегенде аябай мен кыжылданганмын, эмнеге барыш керек деп, эмнеге барыш керек деп. Ал чакырса, диктатор, агрессор чакырса, анан алдына барган, бул тарыхта болгон эмес да.